Бишкек курама командасы. Эрназар бизнесмен, чук ча ча чук ча ча, көтөрүлгөн бизнестен, чук ча ча чук ча ча, кардаш менен бай болгон, чук ча ча чук ча ча, Самат байке, Джеки Чан, чук ча ча чук ча ча, Сапар байке красавчик, эй, Эмил байке молодец, эй, Бейиш киносу мыкты, эй, биринчи орунга чыкты, эй, Гүлназек ути пути, эй, а бул эже бойдок, эй, биз сага берели бата, тойду сен эртерээк башта. Айзаданан эжешка, Оштук туура жездешка, миллион болду го махр, байып кетти го такыр. Жездебиздин аты Бекзат, но баары айтат ким? Ассаламу алейкум, Бишкек! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын баардык кызматтарын көрсөтөт. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарикоподшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Жигиттер, бүгүн бизде миллиондук оюн. Кандайча? Анткени калыстар тобуна жалаң миллионерлер отурду. Эмнеге? Мисалы, мынакей Эмил Эсеналиев байкебиз «Бейиш» киносунан кийин миллионер болуп кетти. Ооба, базар жок, базар жок. Айзада Жамгырчиева эжекебиз турмушка чыккандан кийин миллионер болуп кетти. Эмнеге? Анткени калыңына миллион бербедиби. Бар. Сапар Сайназаров агабыз эми бир аз болсо дагы миллионер болду. Кандайча? «Аячы» киносунан кийин миллионго чыкты, андан түшкөн акчага мурдагы кинолордун карызын жапты. Hey, what you gonna do? Гүлназ эжекебиз жакында миллионер болот, буюрса. Кантип? Эрке Эсмахан жаңырылар чыгып атпайбы, эми болот да жакында. Бишкек чүйдө жок, Ош Баткенде жок, сени издедим. Младший лейтенант. Младший лейтенант болчумун, портер токтото элекке чейин. Э, байке, эмне чыгып алдыңыз? Э, калыстар тобу үчүн нарушение кылып коюптур да, ошонун штрафтарын бергени келдим. А, хорошо, берип коюңуз. Мына Эмил Эсеналиев, Азербайжандан штраф келди. Эй, 140 менен радарга түшүп калыптыр. Тем более тачкасы менен жанагы. Айзада Жамгырчиева эжекебизге Нью Йорктон штраф келди. Кандайча? Жана биринчиден, самолет менен учту го, ошондо ремень тагынбаптыр да. Анан? Экинчиден, Айзада эже жана вертолетко отургандачы бутту салаңдатып отурбай тагачы, ал мечтаңыз болсо да. Гүлназ эже, сиздики бул жерден превышение скорость эмес, сизге превышение возраст болуп кетти уже. Анан? Мен да азыр биякта бойдоктордун списогу бар, кааласаңыз ушул жактан тандап алсаңыз болот. А Жигиттер, ал эчтеке эмес. Бүгүн деген оюн болуп атпайбы, сонунчу. Анан эмне жөнүндө тамашалайбыз? Э, жигиттер, давайте саясат жөнүндө тамашалайбыз. Жигиттер, келсеңер, саясат жөнүндө тамашаланга такыр болбойт азыр. Эмнеге? Э, бизди жогору жакта шептер карап турат. Каякта? Арт жагыбызда. Жигиттер, бул картинада бир ыр бар бунда да. Бул жагы токоюм бойлоп баратсам. Деген эмес, жок. Башка, укпайсыңарбы? Кандай ыр? Дарактарда жылаңач эле. Эй, ал эчтеке эмес. Үчүнчү бир картинаны көргүлө да. Кана? А, бул жанакта тойдогу делбирим, а, делбирим деген. Ай, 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 ал эмес. Анан? Бул азыр өлө актуалдуу болуп атат, уккула. Бул сезим. Брат, токтотсо. Могу картиналар кичине не адвокатный болуп калбадыбы? Кандай? Кичине не адвокатный болуп калбадыбы? Не адвокатно? Ооба. Не адекватно эмеспи? Э, мен орусчамды оңдобой кал. Э, орусча билбейсиң. Билем мен. Билбейсиң. Э, любой сөзүң айт, которуп берем, давай. Любой, не? Давай. Давай, анда. Элдер залда. Люди в зале, ой, в зале. Люди в зале, люди в зале. Мейли. Анда Кадыр ака бурчта. Кадыр ака уголовник. Э, уголовник эмес. Угловой. Давай, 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 давай. Акыркысы болсун. Акыркысы. Биз ушул жердебиз. Биз здесь. Эй! Не дейт? Биз здесь. Эй, не деп атасың? Э, мына карап тур, элдер здесь. Кадыр ака здесь. Сен здесь, мен здесь, баарыбыз биз здесь болуп атпайбы? Достор, «Келечек» командасы оюнубуздун башында Самат Эркинбековдун киносуна караганда тээп кеткен ыры менен баштайбыз. Адамдык сапатын арттырып жашаган, төгүлбөй көз жашың, махаббат кучагың. Бишкек башталды, ланды, ланды. Оюн башталды. Рахмат. Урматтуу достор, барыңыздар билгендей, көңүлдүү жигиттерден уткан команда Дубайга путевка алат. Эми элестетиңиздер, биздин команда путевканы утуп алып, Дубайга барып калса, эмне кылат? Ассаламу алейкум, достор, бизге жеңил Карфакс менен BMW X5 келди. Эгерде кимге BMW X5 керек болсо, Бишкек Автодубай кайрыла бересиңер. Рахмат. Кудай сактасын, Кудай сактасын, Москваны суу каптап кетиптир. Эй, кто здесь? Эй, кто здесь? Эй, биз здесь! Не болот. Көрөбүз, достор, Эмил Эсеналиев «Бейиш» киносунан кийин Дордойдо тачкист болуп иштеп калса кандай болмок? Досум, жүр, менин товарларымды алып барып койчу. Жүр, алып барып койчу. Жок, мен апам менен товарын алып барам да, жок, мен апам менен товарын алып барам. Чоң рахмат. Бишкек. А биз болсо медиа өнөктөштөрүбүзгө ыраазычылык билдиребиз. Албетте, Супер ТВ телеканалына, Супер Инфо гезитине жана ошондой эле Супер KG сайтына чоң-чоң рахмат, бар болуңуздар. Кийинки команда Ош мамлекеттик университетинин атынан алдыңыздарда «Короли юмора» командасы.